Өлкө аймагында акыркы учурда катталып жаткан кылмыш кырсык окуялары менен тааныштырып, эфирде телеэкзот программасы жана анын алып баруучусу менен Адилет Чубаков. Саламатсыздарбы? Уурулуктун түбү оңолбойт, ууру тойгончо жеп өлгөнчө карганат деген сөздөр бекеринен айтылбаса керек. Буга чейинки көрсөтүүлөрүбүздө уурулукту кесип кылып алгандарды да чагылдырып келгенбиз. Ал эми бул жаран болсо, бүгүнкү күндө кылган кылмышы үчүн табышмактуу ууру деген атка кондо. Себеби ал үстүбүздөгү жылдын апрель айынын 8-нен 10-уна караган түндөрү номер 24-чү орто мектепке кирип, бир нече кабинеттерден алы жетишинче буюмдарды парда коруп из жашырып кеткен. Бирок анын арышы көпкө узабай колго түшөт. 2017 жылдын 9 апрель күнү саат болжол менен 23:20 чамасында Бишкек шаарынын Тыныстанова 110 көчөсүндө жайгашкан 24-чү мектептин имаратына белгисиз адамдар кирип, ал жерде 400 миң сомдук мүлктү уурдап кетти деген кабар келген. Арыз менен Абдурайымова аттуу жаран кайрылган, ал ошол мектепте директор болуп иштейт. Анан 10 апрель күнү Бишкек шаарынын 1-чи май райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмү тарабынан иш козголгон. Кылмыш жаза кодексинин 164-чү беренесине. Бүгүн саат эртең мененки 11 чамасында кылмышка шектүү деп Залкар аттуу жаран кармалганды. Ал Залкар аттуу жаран менен аз керектүү тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Уурдалган буюмдардын баарын өз ыктыяры менен каткан жерине бизге тапшырып берилди. Ошол боюнча деген ыкчам өкүлдөрүн иш алып барып текшерүү жүрүшүндө деген карап көрсөк видео камералардын бөлүндү. Кечкиси саат 11:00 бир белгисиз адам мектепке деген дарбазадан секирип, ушул мектептин ичине кирип алып, компьютерный техниканы уурдап чыккан боюнча ыкчам иштердин негизинде бир адам шектүү болуп кармалган. Ал азыр адам үйүнөн деген 4 дана ноутбук, 4 дана принтер, анан 2 дана проектор алынган. Ошол как раз ал менен уурдалган нелер тетиктеп баткан следствие кармалганы коюлган. Кылмышка шектүү мынакей жогоруда айтылган 24-чү мектептен бул буюмдарды алып чыгып кеткен. Жалгыз гана компьютердин тетиктерин эмес, булардын арасында 4 ноутбук да бар. Кылмышка шектүү бир кабинеттен эмес 3-4 кабинетке кирип, кыдырып, анан кийин алып чыгып кеткен. Кармалган жаран кылган кылмышын мойнуна алып, ичкиликке шылтаса мыйзамдан кутулуп кетем деп жатат окшойт. Айтор күнөөнүн баарын ал күнү ичкен спирт ичимдигине жүктөөдө. Колуң менен кылганды мойнуң менен тартасың дегендей, кандай абалда болбо жана кайсы жерде иштебе, мыйзам баарына бирдей эмеспи? Кандай жол менен кирдиңиз мектепке? Туалет болгон жогорку жагынан менен кирип кеттим. Эмне алып чыктыңыз? Компьютерди. Компьютер эмне дагы? Ошол жанында турган принтерим бошоп кетип алган. Эмне кылайын дедиңиз эле аларды? Кылмышка шектүүнүн учурда тергөө кызыкчылыгы үчүн толук аты жөнү айтылган жок. Себеби анын мындан да башка кылмыштарга тиешеси бар болушу мүмкүн. Ошондой эле бул уурулукту жалгыз кылган эмес деген да жоромолдор каралууда. Каракол шаары патрульдук милициясы менен биздин чыгармачылык топтун биргелешүүсүндө уюштурулган рейд. Бул автоунаанын айдоочусу мас абалында кызматкерлердин тоскоонун тоготпостон зымырата жолун улайгашты. Бирок айдоочунун качуу аракетин текке кетирип, кызматкерлер тез эле жолун бөгөштү. Айдоочунун массоосун аныктоо максатында дароо наркология борборун карай бет алдык. Бирок мас абалындагы айдоочу бул жерге келгенде кызматкерлерге оордук жаратты. Айдоочу ооз калгыс сөздөрдү айтып, ал тургай биздин кабарчыны да коркутуу аракетин көрдү. Анысынан майнап чыкпасын туйган каарманыбыз наркология борборунун улагасынан чыга качып да көрдү. Мен тиктеп кармады кайтарып мен. Ал сиз машинаны кайтарып чыгарган. Мен машинаны басып алдым.
Maşına menik emes, meni jön ele karmap jatasıñar. Men kafeden çıksam ele karmap kettiñer dep aydoochu taraptan aktanuu hareketleri başталды. Anısından da kızmatkerlerdi sögüp, baş ibeçülük kadamga çeyin bardı. Jön maşınasını men köyüde, men köyüde. Ama o eşke maşına Jiguli sen kimes be? Haydağı Jiguli, men jöngürüşçe. Azırkı gerge maşına sen sen kimes be? Haydağı Jiguli, men jöngürüşçe. Jok, sen kimes, sen kimes be? Jön ele jöngürüş. Бул жерден бардык тиешелүү кагаздар толтурулган соң автоуна айып аянчасына жөнөтүлдү. Бирок өзүнүн эмне кылып жатканын билип-билбеген айдоочу наркология борборунун чыга беришинен унаага отурбай бир топ кыйынчылык жаратты. Уна айып аянчасына коюлду. Ал эми кызматкерлер айдоочуну райондук ички иштер бөлүмүнө алып кетүүгө аргасыз болду. Эмне болсо? Жөн мен кармоочу. Жөн кармоолду дейиш. Атагасаң менин бутум бар сүздө ич. Я. Андан соң менин 3000 сомум бар болчу. Барын милиция кызматкерлери тартып алышты деп догорунуп кирди. Капчыгын аңтарып отуруп 1000 сомун тапкан соң эми 2000 сомумду бергиле деп өпкө жүрөгүн чапканы чапкан. 1000 сом бар экен. 2000 сом. Ошондо сиз кимден көрүп атасыз 2000 сомду? Мен либо милиция, либо ГИБДД көрүп атасыз. Алып келди. О, 2000 сом бар. Бүгүн Каракол шаары боюнча атайын операция жүрүп атат за рулём деген. Эртеден бери жанатан бери 16 протокол түзүлдү. Андан кийин Аксуу районунун Ташкент айылынын тургуну Токтосунов Адилет 1989-жылкы спирт ичимдиги үчүн за рулём айдап жүргөн үчүн карап алды. Ташкент айылынын автомашинасы УАЗ 2301 дос номер 1306. Ал боюнча 238 шарт биринчи менен протокол түзүлдү. Автомашинасы атайын токтоо жайга токтолуп, өзү азыр дагы кызматкерлерге башы берген үчүн дагы административный протокол түзүлүп, временно камера адресациясына жазып жана киргизилет. Масал алдында унаа башкарып, анысынан да кызматкерлерге баш ийбей, тоготпостук менен кыянаттык кадамга барган айдоочу убактылуу кармоочу жайга камакка алынды. Эми мындан аркысын тергөө амалдары аныктамакчы. Экинчи февраль күнү Ысык Көл облусундагы Аксуу районунун Теплоключенко айылынын жашоочулары милицияга белгисиз жаран аталган айылдын номер 82 үйүнө терезе аркылуу кирип жаткандыгын билдиришкен. Дароо ыкчам кызматкерлер аталган дарекке келгенде үйгө киргенге аракет кылып жаткан жаран жок болуп чыккан. Бирок ошол эле күнү аталган аймактан колго түшкөн. Кармоо учурунда жанынан көтөрүп жүргөн рюкзактын ичинде пистолет Макаров түрүндөгү тапанча, бир канча мылтыктын октору алынган. И жанагы мурда кылмыш кылгандардын боюнча жандагы бычак, винокльдин бар тең протокол түрүндө алынган. И алынган иштерди жүргүзүү үчүндө өзүлөрү Аксуу районунун ичинен 5 фактысы кылмышы ачылып, мойнуна алып, бүгүнкү күндө тергөө амалдары бүтүп, Аксуу райондук соту тарабына жөнөтүлгөн. Улан Курманалиев 1994 жылы туулган. Буга чейин бир нече ирет сот жообуна тартылып, жазасын өтөп чыккан. Кармалган жаранга өздүк кароо жүргүзгөн маалда анын жанынан 9 тапанча огу, 2 автомат огу, мергенчилик бычак жана документи жок Байкал үлгүсүндөгү травматикалык тапанча табылган. Шектүүнүн үстүнөн иликтөө иштери жүргүзүлгөндүн натыйжасында анын 5 уурулук фактысына тиешеси бар экени аныкталган. Кармалган жаран номер 23 абакка кармалып, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүүдө. Жанапилов Бекзат 6 жашта 16 апрель күнү саат 1:30 чамасында үйүнөн көчөгө ойноп келем деп чыгып кеткен боюнча кайтып келген эмес. Бекзатты көргөн жаанын кайда экендиги тууралуу маалымат билгендер болсо, экрандагы телефон номерлерине же жакынкы милиция бөлүмдөрүнө кабарлап коюңуздарды өтүнөбүз.
Сиздер телевизор программасын көрдүңүздөр. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта туруңуздар.